Ассалому алейкум. Мына, шайлоого катышып, биринчи жолу жума маарек болсун деп айта албай калдым. Борбордук шайлоо комиссияга бир нече суроолорум бар. Азыр мен момун мусулмандарга жумаңар маарек болсун, жума мубарак болсун десем, мен мыйзамды бузган боломбу? Бул суроо бир эле мага тиешелүү эмес, бүт талапкерлерге, анткени ар бир жума, ар бир аптада бирден жума болот. Бул бир. Экинчиден болсо, шайлоочуларга жолугушууга чыкканда «Ассалому алейкум рахматуллахи баракатух» десем, бул да мыйзамды бузуусубу же мен теңизчилерге окшоп «Арбаңыздар» деймби же орусча «Привет, салют» деймби? Анан мага «Ассалому алейкум» десем, аликти бербей, унчукпай коюшум керекпи? Анан жолугушуу бүткөндө бата кылышат. Айтамбы силер да «Оомин» дебегиле, мен да «Оомин» дебейин деп. Мындай суроолор көп.